Tiflis'in jalpı аянты 2 гектар. 2 гектар аянтта отургузганбыз. Бу Голландиянын Канава деген сортунан помидорлор 35 000 түп көчөт отургузганбыз. Биринчисине. А экинчи жагы 35 000 түп көчөт отургуздук, эми кушултат. Ал бул жагы бышып уже бүттү, мына Кудай каласа сатыкка чыгарып, июндун 20-сында экебиз. Бул жагын июндун 20-сында эгип, мына уже мына январда мына февральга түгөйт да. Бышып уже көчөттөрдү. Кайсы айда түшүмдөр баштады? Октябрдын акырында, ошо ноябрда 20-сынан түшүмгө кирди. Аптасына 3 тонна, 2 тонна, 2,5 тонна алып турдум. Биз быйыл жаңы баштагандыктан эми Кудай каласа эми дальнейшин дагы күчөтүп, көбөртүп аракет кылабыз да көп алган. Күнөскананы эми ошо президентибиздин жарлыгы менен инвесторлор тартыла деп инвестор тарттым. Инвесторду тартып, муну мартта баштадым. Марттан баштап, ушул октябрдын 20-сына бүтүрдүк. Вентиляциянын фоттору бар, абаны тазалап турат. Мына ысытабыз, парватып нелери бар, умный пештерди койгонбуз алып келип. Анан мына ушу тамчылатма, сугартма. Бул жерде ысык болбосо көчөттөрдү жеткизе албайсың. Кыйынчылык эмне кыйынчылык болду максатке? Кыйынчылыктар көп болот экен. Эми биринчиден түшүнбөйт экенсиң. Бул өтө назик экен да көчөттөр менен иштеш. Кыйынчылыктар болду. Башында кичине оорутулат экенсиң. Эми курутканда деле түшүнбөй проекттерини бөлөкчө жасалат экенсиң. Ушинтип кыйынчылыктар болду. Кыйлаа болду. А тие сиздин артыңызда турган ошол 35 000 көчөт качандан баштап түшүмгө кире баштайт? Бул көчөт Кудай каласа буюрса февралдан түшүмгө кирет. Буну октябрда отургузганбыз көчөттү. Ордун толуп тапкалат экен да? Анан бул көчөттөр бүтүшүнө бадыраңды отургузабыз.